учурда кыргызстандагы облустардын райондордун жана шаарлардын жетекчилеринин арасында бир дагы айым жок тактап айтсак жети облусту кырк районду жана отуз эки шаарды жалаң мырзалар башкарып жатат бул маселе жогорку кеңештин жыйынында дагы көтөрүлдү депутат элвира сурабалдыеванын айтымында ага кайрылган айымдар гендердики теңсиздик сакталбай калганын алардын үнү угулбай жатканын айтышууда мага деген кыргызстандын айымдарынан кат келиптир да бул эми массалык маалымат каражаттарына да чыгып кетиптир бүгүнкү күндө дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясында кадр алмашуулар болуп жатыптыр анан биз айымдарга келгенде гендердик маселеге келгенде айымдарды унутуп калабыз кыргызстанда бир да аким айымыз жок бир губернатор айымыбыз жок бир мэр айымыбыз жок эми дин иштерине келип аякта дагы мындай сабаттуу ә, жөнөкөй рядовой ишкерден ә, баштап ә, ем жетекчиликтин орун басарына чейин жеткен үч опытный профессионал айымдарыбызды исаева ә, абылгазиева ә, осмоналиеваларды үчөөнү тең алып салыптыр да анан үч айымдын ордуна үч эркекти алып келіп тұрды, да эми айымдарыбызды бүт жерден кысып бүт жерден алып коюп деген гендердик теңсиздик болуп атканы аз келгенсип эми дин иштерине чейин аралашкан болбойт да жыйында көтөрүлгөн дагы бир маселе мамлекеттик диний мекемеде үч айым жумушунан бошотулуп алардын ордуна мырзалар дайындалганы айтылды учурда облустардагы президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрүн райондордун акимдерин жана шаарлардын мэрлерин президент өзү дайындайт